Ассаламу алейкум ұзамандаштар, замандаштар кымбаттуу саламатсыздар бі. мен азыр оштогу анар жана төлөйкөн кичи райондорунун ортасындағы жаңы жолды тұрам. Көңіл бұрыңыздар, туғандар, бизнесмендер анар кичи районунда бизнеске лайық жер тілкесі сатылат кен. ал үчүн сіздер жаңы жолдығы сол тарапта тұрған миллион маркетінің жанына келесіздер дағы анын маңдайындагы мына ушул унаа бурулган көчөгө бурулуп киресиздер ушул асфальт менен түз бара бересиздер туугандар азыркы миллион маркетинин жанынан биз көрсөткөн көчө аркылуу батышты көздөй 200 метр жүрүп тетиги жерден оң тарапка бурулуп ушул көчө аркылуу бир аз ылдыйраак түшөсүздөр бул жерге келгенде бурчта поворотто үмүт Акшола ош балдар бакчасы бар анын жанынан бұл көчі сол тарапқа бурулат үшініменен үйлерді менен аралап олигарх ресторанының жанынан шығады. чоң трассаға. дал үшіл жерден повороттон мен тұрған жерден сіздер түз өтөсүздөр Мұна бул жерде көп ә, кабаттуу үйлер, алардың вороталары тұрат көріп тұрасыздар. үшіл көчө менен түйіп түз барсаңыздар сатыла тұрған жердин воротасына барып такалат экенсиздер тактап айтқанда, Бұл сатыла турган жер тилкеси 2-3 комната времянкасы менен анардагы 8-9-7 домдордун жанында батыш жагында экен ке, туугандар биз келип қалдық ушул жол менен түп түз дакан саяғына чейін чейин келип ол дарбазаны ачып ичкери кирдик сатыла турган жерде турабыз азыр Ушыл жер экен көрдүңүздөрбү кенен чоң жер экен бул жерде балким чоң здания куруп бизнес қыласыдар. же строительный компаниялар болса, дом құрасыдар. аны өзіңіздер, көресіздер. же бір эки особняк құрып, маза кылып жашайсыздар Жердің ушул жерде азыр менің сұрауларыма жооп берсин ассаламу алейкум аалейкум ассалам. иштер жакшыбы бала чака тынчпы жакшы жакшы рахмат канча сотых жердин аянтын айтыңызчы жердин аянты документальный сегиз жарым сотық, а фактический 15 сотық анан фактически 15 беш сотых чыгат экен да э чыгат ошон үчүн сиз под бизнес бул мда, дом салганга да болот деп аткан турбайсызбы э ооба под бизнес под бизнес садик салса болот садик салса болот менчик мектеп салса болот Мектеп салса болот медициналык борбор салса болот клиника а? эмне эле кылса жараша берет деңиз жараша берет строительный компаниялар келдиби бул жерге мындай дом курабыз депчи жок алар сүйлөшүүлөр болдубу буга чейин сүйлөшүүлөр болгон жок боло элек Емі келет екен да Емі келсе керек жакшы бак да бар екен мынанда чоң өрүк турат жағында дағы бір бир өрүк дагы өрүктөр груша тыт жүзім. башқа дарақтар да бар экен көрүп турасыздар анар дагы эки катар турган г формасындагы сегизинчи домдордун жанында екен. Бұл жағы нарқы дом қайсы дом эле жетинчи дом дом ал жагынан да келсе болобу ал жакта даы воротабыз бар калитка гараж ворт кака да бар калитка да бар ворота да бар ворота да бар экинчи ход ошол жактан экен да двухсторонный ход да эки жактан кирсе болот двухсторонный ход жакшы бир чекеден көрсөтө берейин менин арка жагымда мына кошунанын үйүнүн дубалы бул жагы курулуштарынын дубалы бул жагы навес бизге караштуу сиздерге караштуу Bir uzunu bir 20 25 metre çıkardık ha. 24 metre. 24 metre. 24 metre. Turası 4-5 metre çıkardık ha. Navis. Azırınca sklat. Kuruluş materyalları aslında sakta alıp duradık ha. Andan ki kuruluş hem ne bu? Bu banya. Bu banya mı ha? Banya. İşte iyi mi? Banya. Az işte peyla tavs. İşte ce bulut. İşte ce bulut. Kanalizasyon suyu bu var. Aa, cakşı. Kanalizasyon suyu var. Banya Üstü naves. мын жагында дагы бир эшик турат склад биг склад кичекей клд склад бул жерде болсо тапчан бар екен анын жанында мынандай крантан жердин ортосунан көрүп турасыздар таза суу шаркырап чыгып турат экен жакшы эми бул жака өтөлү тапчанга времянка жактан келген тротуар тротуар менен түз бара турган болсок жолдун оң жағында көрүп турасыздар тротуардын оң жагында мына 3 комната времянка терезелери пластик экен сырткы декору жасалыптыр крышасы оцинковка тыныке менен жабылыптыр Жақшы батышты қарай салынған временка екен. Бірінші временканы көрөлү э қандай кө? дедіңіз? дедиңиз мына кошумча үмэр. калитка биягынан да кирсе болот экен времянканын астанасына қалдық. Бұл бул жери үсті үстү қана временкаға кіріп кирип баратабыз бул жерде коммуникация қандай өзі? суу коммуникация су кирген Су кирген канализация бар канализация бар газ бар газ бар баары не? э полный А, жакшы мына времянканын прихожкасына кирип келип қалдық туугандар бул прихожка үш жарымға үш жарым экен киргенде эле байкап турасыздар ремонту кандай экендигин мынабул эшиктен түз кире турган болсок бул жагы сануз экен да так ички ажаткана бет жуучу жайы бул жагында көрүп турасыздар мына душевой жуунуучу жайы аристондор менен коюлган полдон баштап потолокко чейин бүт кафелдеп жасаган эми мындан прихожкадан оң тарапка бурулабыз дагы ортоңку бөлмөгө киребиз

бул да бир ортоңку жатак бөлмө экен да эошндой а төрүнө өтө турган болсок бул жагы времянканын спальныйпнй спальный бөлмө чакан бөлмө көрдүңүздөрбү уктоочу бөлмө бул дагы үч жарымга үч жарым размеринде жасалган курулган бөлмө экен потолоктору гипсокартон окшойт э ооба гипсокартон полдору линолим жакшы көрдүңүздөр терезелери подоконниктери менен бирге пластиктер жасалган экен эми сыртка чыгалы үч комната временканы бир катары көрдүңүздөр пока ушунда жашап туруңуздар чоң үй курганга салганга чейин азыр мен мына жанында дагы бир курулуш бар экен аны дагы сиздерге баса белгилеп көрсөтүп коймокчумун чогуу болуңуздар бул жагы эмне болду эми аке оо жаман чоң эй биягы эмне бул бужер склад десем болот гараж десем болот а гараж нарахта наракта ү кире турган ход бар да дао дарбаза бар екен а бияктадбаа бар дарбаза жана сиз айткан жетинчи домдың асты арқылы жана подъезд жағындағы жол менен келсе келсе ушундан киреби ушундан а жақсы екен да ушул дарбазаны ачып эле унааңыздарды бул жака киргизип койсоңуздар болады екен бұл жақ азыр эми склад көріп тұрасыздар байкап турасыздар мен экинчи ходту дагы сіздерге көрсетіп коеюн азыр биринчи ход жактан келдик мына бул жақтан бұл жағынан келдік да азыр эми бұл жерде калиткасы бар экен муну даг ачып бул жагын көрүп коелу ачыңызчы ачылабы так калитка чыкканда эле солго бурулабыз жанагы дарбаза а бул жагычы а домдордың ортасы дворға шығып кетсе болады екен да бұл жагы менен бул жагынан да келсе болот экен жакшы сонун эми ал жактагы жолду көрсөтүп коеюн туугандар эгерде мына бул ә, дарбазадан чыгып ушул дарбазадан чыгып сиздер түз 7-чи домдун алдындагы жол менен түз нары чыксаңыздар ә, жанагы ә, төрөт үйүнүн аркасына же ә, болбосо нурзаман курулуш компаниясы куруп жаткан көп кабаттуу үйдүн аркасына олигарх жактан келген жолго чыгасыздар а бул жагында водоканал бар жакшы жакшы экен да кана жүрүңүзчү кайра кирели дагы бир акчасын сүйлөшөлүчү канча дээр экенсиз акчасы сіздерге жагабы жақпайбы бір оң құлақ, сол кулакты төшөп туруңуздарчы қанша дээр екен азыр угуп көрөбүз под бизнес под бизнес канча дейсиздер ака жүз жыйырма деп атабыз жүз жыйырма деп атасыздар долларга долларга буну эми под бизнес болған үчүн жүз деп атасыздар да туурабы под бизнес болгон үчүн жүз жыйырма деп атабыз жакшыменин центральный коммуникация бар полный центральный коммуникация бар таза суу свет газ канализация да ооба жакшы эми инфраструктурасын айтабыз бул жерде бала бакчалар катарынан тизилет да бар мамлекеттиктер де бар мектептер да бар трассаларга маркеттерге аптекаларга баарына жакын андыктан азыр оштогу анар кичи району төлөйкөн кичи району кулатов кичи району өтө популярдуу болуп кетти келечекте жаңы курулуучу торговый центрлерге жакын турат жакын жайгашкан жакса сүйлөшүңүздөр 120 000 миң доллар ками бар экен документтер тагылы? документтер так залог болоктоо эмеспи залог эмес шарт өткөрөбүз шарт өткөзөбүз зор экен анда мен жыйынтыктайм туугандар жакса сүйлөшүңүздөр ушундай жерди издедиңиздер беле Anda çamınıp hareket kılıp görünüzdür. Nasıl kılsın?